Konsertke 3 эле күн калыптыр. Даярдыктар кандай болуп атат? Даярдыктар жакшы буйурса. Кудайга шүгүр. Биринчи Аллахымдан анан сиздердин колдооңуздар менен жогорку деңгээлде өтөт деген ишеничтебиз. Себеби ушунча эмгек кылдык ушул концерттин артында сиздерге билинбеген менен өтө чоң эмгекти талап кылды. Эмгек кылып атабыз дагы эле. Кудайым буйурса ошол концерт күнү биз ойлогондой, биз каалагандай буйурса. Өтсө экен деп турабыз. Болгону концертке келип ошол атмосфераны сезип кетишиңиздер керек. А биз сиздерге жакшы бир маанай тартуулук.